Мониторинг 2021 жылда башталып, мамлекеттик жана менчик 49 маалымат каражаттарына мониторинг жүргүзүлдү. Жыйынтыгында маалымат каражаттарынын бир нече кемчиликтери байкалган. Маселен, ката, орунсуз, жупуну сүйлөө, кыргызча берүүлөргө орусча кошуу өңдүү, орунсуз каталар көп кездешкен. Мындан улам каталыктарды болтурбоо үчүн чаралар көрүлгөн. Кыргыз журналисттеринин сүйлөө кебинде, речинде көчө тили аябай көп. Жөнөкөй жупуну тил менен сүйлөгөн журналисттер аябай көп. Жана ошондой эле телевидениеда, радиодо маек алганда ошол маектешин тереңирээк билбегендик бул чоң баягы главалардын бири. Жана ошол маектешине берилип аткан суроо берүүдөгү мүчүлүштүктөр аябай көп. Тилди өнүктүрүүдө маалымат каражаттары баш корунда турат. Андыктан кыргыз тилин оң жолго салуу учурдун талабы. Билим алып жаткан учурдан тартып, сабаттуулукту жогорулатып, кыргыз тилине дыкаттык менен көңүл буруу абзел дешет адистер. Телеканал ушул 50% мамлекеттик тилде иш алып барышы керек. Анан мына ушул 50% жөн эле мамлекеттик тилде иш алып барбастан сапаттуу алып баруу керек. Тилдик нормаларды коомчулукка туура үйрөтүүчү инструмент бул массалык маалымат каражаттары. Баягы айтылат го, журналистика коомдун көзгүсү деп. Биздин коомчулук ошол тилдин мыктылыгын, тилдин көркөмдүүлүгүн, тилдин байлыгын ошол кыргыз тилинен бир укмуштуудай кооз укмуштуулар башка элдер суктанган тил экендигин жеткирүүчү бул массалык маалымат каражаттары. Мониторинг жүргүзүүнүн башкы максаты катачылык бар маалымат каражаттарын биротоло токтотуп салуу эмес, тескерисинче кылдаттык менен иш жүргүзүп, кеткен каталардын үстүндө иштөө. Декабрь айларында чоң бир сыйрамдай анализ жүргүзүлүп, текшерүүлөр болду. Ошол телерадио уюмдардын офистерине барып, бир сыйра текшерип карап, эфирдик сеткаларын карап чыктык. Ошонун негизинде ошол январь айынын башы менен ошо 5 телеканал убактылуу токтотулган болчу. Анан баягы март айынын 20-сына чейин алар баягы сакталган бузулган жана нормаларды калыбына келтиргенден кийин анан ошонун баарын кайрадан биз анын эфирин жандандырдык. Бул эми баягы мындай айтканда өчүп салабыз деген эмес. Бул ошол биз суранабыз ошол телерадио уюмдардан ошол мыйзамдарды аткарып жакшы иштеңиздер деген эле өтүнүч да. Жыйындын соңунда аныкталган каталарды четтетүү үчүн атайын көзөмөл жүргүзүлүп, атайын курстарды уюштуруу маселелери да мерчемделүүдө. Айдай Ташыбекова, Чыңгыз Садыков, СТВ.